Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, туугандар! Дончактын акчасы жеңил издегендерге мына ушул дончак тай бар экен. Беш кашка экен, төрт бутак. Азыр кашкасын көрсөтөйүн. Кабак башы, кашкасы мондай узун кашка экен. Көкүрөктөрү да кеңири экен, төштөрү. Алдын карагыла, төш сөөктөрү жакшы экен. Узундугу дагы аябай узун тай экен. Толук көрүнүшүнөн байкасаңар болот. Белдин узундуктары, мойнунун узундуктары жакшы экен. Болгону тай азыр бир аз арыгыраак экен. Сол жагын карагыла. Арка жактарын көрсөтөйүн. Баазы дагы жеңил болот деди. Азыр баасын дагы сурап берем. Буттарын көрсөтүп берейин жакындан. Буттарында шишиктери жок. Таза. Эки алдыңкы буту ак чөлмөктөн, эки аркаңкы буту тизеден ылдый ак экен. Жеп ичишине, ден соолугуна буюрса жооп дейт ээси. Азыр баасын да сурап берем. Люмизин экен да, жаныбар узунугу. Жаныбар. Тайы үч экен, туугандар. Каны, заты таза нерсе экен. Баасы 90 000 сом экен. Муну болгону бир аз жемдеп коюш керек экен, багыш керек экен. Көкүрөктүн карагыла кенендигин. Көкүрөктөрү жакшы. Бою башы бийик, туугандар. Узундугу узун. Баасы 90 000 экен. Дончак издегендер көргүлө.